Бишкек шаары жалпы Кыргызстанды негизги өзөгө жана маданий борбору. Муну менен катар эле тарыхка бай күн сайын өнүп өсүдө. Борбор калаанын 144 жылдыгына карата Бишкек баатырдын эстелигинин алдында майрамдык иш-чара өттү. Шаар мэри бардык калаа тургундарын жана конокторду куттуктап, борборду мындан ары дагы өнүктүрүп өстүрүүгө чоң потенциал бар экенин белгиледи. Атат Бишкек шаары Центральный Азия эң кооз шаар болуш керек депчи. Бизге ошо потенциалыбыз бар. Ошондой шаарларга айландырабыз. Ошондой шаарга айланарына мен бир дагы шегим да жок. Ошондой биз аракет кылышыбыз керек. Бул аракеттин баары тең биздин элдерден да көп зависит этет. Жалпы биздин Бишкек шаарынын жашоочуларына кайрылат элем. Биринчиден Бишкек шаарынын жашоочуларын ушу 144 жылдык мааракеси менен куттуктайм. Баарына аманчылык, ден соолук каалайм. А Бишкек шаарына болсо өсүп өнүп гүлдөгөн шаарга айланышын каалайм. Майрамдык иш-чарага Бишкектин архитектуралык, маданий, спорттук жана экономикалык жактан өнүгүшүнө салым кошкон эс алуудагы экс калаа жетекчилери жана ардактуу атуулдар да келишкен. Жашыл шаарды көрктөндүрүүдө жана өнөр жай курулуштарына салымын кошкондордун арасында Жаңыл Түмөнбаева дагы бар. Айтымында мамлекеттик кызматта ал 47 жыл эмгектенип, калаа үчүн да ак кызмат кылган. Мунул жердеги иштин баардыгы 1982-3-4 жыл абдан көп иш болгон. Муну бульварды айтып коеюн, илгери Дзержинский бульвар деген. Ушул жерде мен ушул жерде биринчи жетекчи болуп иштегем. 9 жыл биринчи жетекчи болуп иштедим эки райондук, Первомайский, Свердловский. Ошондо 1100 бак даракты алмаштырганбыз. Жаңыча түзгөнбүз бул жерди. Ушул жерде бүт шаардагы завод, фабрика, институттар, профтехучилищелер, студенттердин баары катышкан. Мен аларды ушундай жаңыртыш үчүн деп коеюн. Ал эми бүгүнкү күндө жалпы Кыргызстан үчүн Бишкек шаарын көрктөндүрүп өнүгүшү үчүн жасалып жаткан иш-аракеттерге экс жетекчилер ыраазы экенин билдиришет. Анткени күн сайын калаанын өзгөрүшү жана өсүшү көңүл кубантаарлык болууда дешет. Шаар аябай жакшы болуп кеткен шаар. Баякы бияка барып калсам тааныбайм дебай. Как будто бы бир за границага баргандай болуп атам. Шаар аябай башкача болуп калды. Элдер да башкача. Элдерден карабайсызбы өзүңүз? Кийинип жүргөнүнө, сүйлөгөнү баары нормальный. Кудайга шүгүр. Шаардын майрамы аябай жакшы өтүп атат. Өзү шаар абдан жакшы өзгөрүлдү. Жакшылык болуп атат, абдан нерселер болуп атат, өсүп атат, өнүп атат дегендей эми бир күндүн ичинде бүтө албайт. Азастан бир киши да эмете албайт. Надо помочь. Всем надо работать. Бишкек шаарынын 144 жылдык мааракесинин расмий ачылышынан соң кечки саат 19:00 борбордук Алатоо аянтында шаар тургундары үчүн жана конокторго арналган шоу-концерт уюштурулуп, атайын жумалык дагы өткөрүлмөкчү. Жалпы бир гана борбордук аянт эмес, жалпы шаар боюнча көп иш-чаралар өтүп жатат. Мынакей бүгүн эртеңки күнү бүтөт. Спорттук оюндар бар ал жерде. Бизде ар кандай библиотекаларда, музейлерде көргөзмөлөр, ар кандай ачык сааттар, жалпы биздин мектептерде дагы ар кандай иш-чара өтөт. Жалпы мына бир жумалык ошол биздин шаарыбыздын туулган күнүнө арналган иш-чаралар жүрүп жатат. Борбор калаанын стратегиялык абалы ылдамдыкта өзгөрүп, жыл сайын шаардын көлөмү дагы чоңоюуда. Борборго жакын жайгашкан жаңы конуштарга да толук шарттарды түзүү каралган. Сара Гүлпулотова жана Дела Бубакир уулу, ЛТР, Бишкек.